Барыңыздарга дагы бир жолу салам, урматтуу бүгүнкү эфирибиздин катышуучулары. Мен сиздерге кыскача айтып кетейин. Менин атым доктор Турабеков. Биз атайын ушундай онлайн консультацияларды өткөрүп жаткан учурубуз. Азыркы учурда бул онлайн консультациянын негизги максаты ушул менин көзөмөлүмө жазылам деп жүргөн катталуучуларга колумдан келген жардамымды, сунуштамаларымды берүү болуп эсептелет. Менин көзөмөлүм чын эле пациенттерге пайдалуу же жокпу, же пациенттер башка жактан барып жардам издеген туура болобу, мына ошол нерсени ушул онлайн консультациям аркылуу түзмө-түз сиздер менен сүйлөшүп, баарлашып, биргеликте аныктайбыз. Анда эмесе биз суроо жообубузду баштай берели. Колуңуздарды көтөрө бериңиздер. Эфирге мен менен түзмө-түз чыгып, биз эмне онлайн консультациябызды баштайбыз. Луиза эме? Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Үнүм угулуп жатабы? Угулуп жатат, сүйлөй бериңиз. Мен да ушул эле проблема менен сиздерге кайрылып жатканмын. Өзүм анан балам проблемасы менен да. Эме бизде башкы проблема анемия, анан ферриттин аздыгы. Мен өзүмдөн баштайм. Биринчи, менин гемоглобиним 73 экен, анан ферритим 1,50 экен. Качан аныктадыңыз? Апрелде. Ошондон бери мен врачка кайрыла элекмин да, ошол кандай дары жаздырып ичсек экен деп ошол. Эмнеге кайрылбай жүрдүңүз ушуга чейин? Ал анализди ким жазып берди эле сизге? Анализди Бишкектен жазып берген, жалдан жазып берген. Анан жалга да барган жоксуздарбы хотя бы? Ошол жазган анализ. Ошол тапшырып анализди анан чыккан жообу чыккандан кийин биз могу Баткенге айылга келе бергенбиз да. Ошондон бери бара албай ошол сизге кайрылганбыз да, кандай дарыларды жаздырып ичсек депчи. Балаңыздыкы кандай болду эми? Баламдыкы гемоглобин 114. Анын ферритин тапшырган эмеспиз. Аныкы деле аз, мындай слабый, анан арыкта 1,5 жашта, 1 жаш 5 ай. Көрдүңүзбү? Сиз, конечно, сиз өзүңүз жана ферритиниңиз 1,58 болуп жүрсө, балаңыздыкы да сөзсүз түрдө ошондой болот да. 1,50 бул деген сөз өтө критикалык. Азыр неге аялдарда мындай көп оорулар бар? Неге аялдар көп ооруп ушунун айынан да? Көрдүңүзбү? Сизде деле алсыздык, аппеттин жоктугу, шалдыроо барбы бүт ушундай симптомдор? Ошону да көрдүңүзбү? Монтип резко тура калганда баш резко айланып кетет да, отуруп каласың. Аппетит начар, Аппетит жакшы эле, эртең менен турганда аябай кускум келип ойгонум да, неме. Бир нерсе жебесем калтырап, денелерим калтырап кетет да. Просто сиздердин дарыланбаганыңыздар нормальный врач таба албай, бияка келгенге мүмкүнчүлүк жок болуп эле дарыланбай жүрөсүздөр, Ооба, ошондой колум тийбей эле ошентип жүргөм да. Көптөн бери ошол сиздин Луиза айым мондай состоянияда уже кол тийбеген, аркы берки нерсени жыйыштырыш керек. Себеби дегенде бул сиздин өмүргө кооптуу болгон абалда могу нерсечи. Сиз балдарыңыз үчүн керексиз эртең. Балдарыңыз үчүн здоровая, жакшынакай апа болушуңуз керек. Эгер сиз монтип көңүл бош мамиле жасап, эми эчтеке деле болбойт, кол тийгенде дарылап алам да, бирөө жанынан бир нерсе дары жаздырып айыгып кетем да деп жүрсөңүз, анда адашасызчы. Бир нерсе ичип, же боз ичип, же уйдун тилин жеп деп жүрсөңүз, анда өтө катуу адашасыз. Бул сиздин абал конкреттүү түрдө нормальный терапевтический дозада уже дарылоо процессин талап кыла турган абал. 1,50-гө түшүп калды деген нерсе бул негизи менин практикамда 1000 адамдан бир 2-3 эле кездешет негизичи. Ушундай состоянияга түшкөндөрчү. Ошондуктан негизи мындай состоянияда гематологиянын нормалары боюнча сизди кадимкидей больницага, реанимацияга жаткырып, железо сайып ушинтип көтөрүш керек да, негизичи, көрдүңүзбү? Сиз бирок ошонго да негизи чын бизде Кыргызстан аялдары мындай чыдамдуулук жагынан номер 1 деп айтсам жаңылышпайм да. Өлүп баратса деле чыдап жүрө берет да, негизичи. Бирок бул эрдик эмес. Бирок ушул нерсени көп аялдар өздөрүнчө ойлошот да. Типа мен ушинтип жүргөнүм, ферритини мынча болуп атса деле, как будто здоровая болуп жүргөнүм, өзүмө тың болуп жүргөнүм, үй иштерин баарын кыйратып атканым, мына ушул эрдик деп ойлойт. Бирок бул тилекке каршы өзүн өлтүрүүгө барабар да, көрдүңүзбү? Бул деген эрдик эмес. Бул нерсени эрдик деп ойлобоңуз. Ферритиним ушунча болсо деле мен жакшынакай жүрөмүн деп ушинтип өздөрүн успокаивать этет да, алдайт да. Бул өзүн алдоо, урматтуу катталуучу. Ошондуктан сизге сунушум бүгүндөн калбай уже леченияны башташ керекпиз. Бүгүндөн калбай уже көзөмөлгө жазылып, ал жактан анализдериңизди мага жөнөтүп, мурунку тапшырган. Ошолордун негизинде 1 ай
препараттарды ичиш керек. Бир айдан кийин ичкенден кайра анализтерди повторно көрүшүбүз керек. Анан ошого жараша уже дарыны коррекция кылып, дозасын кайра өзгөртүшүбүз керек да. Ошондой кылыш керек. Тем более балаңызда да болуп атыптыр. Дагы кандай суроолоруңуз бар? Ошол балама анан витамин, анан чачы дагы суюк да, анан ошол Витамама деген витаминди алган болчумун, ичире элек болчумун да, ошону ичирсе болобу Жөн эле деп коюңуз, жок, аны жөн эле коюңуз. Ал Сибирский здоровье деген сетевой компаниянын препараты. Ал Витамама десе, бул баламын витаминдерин толуктай турган мама турбайбы деп ойлойсуздар да, мисалчы атын угуп алып, Витамама деген баардыгы эл берип атпайбы, значит менин деле балама жакшы. Бирок анын эч кандай пайдасы деле жок. Жөн эле бөйрөк бооруна терс таасирин тийгизет. Жөн эле баланын организмине нагрузка, анын курамындагы элементтерди карай турган болсок өтө аз составда. Ал даже профилактикалык дозага жарабайт. Элестетиңиз, ал мультивитаминчи. Даже профилактикалык дозада берип жүргөнгө жарабайт да. Ошондуктан зачем андай недоказанный, эч кандай НСВ сертификаты жок, мисалы, Сибирский здоровьенин НСВ сертификаты жок, ал деген сөз уже анан уже коопсуздугунда жана башка нерселеринде маселе бар дегенден кабар берет. Көрдүңүзбү? Негизи эле ошондуктан андай сетевой маркетинг, алардын тили ширин, любой нерсени сизге сатып коет. Көрдүңүзбү? Любой нерсени сизге сатып коет. Себеби дегенде ал сетевой маркетингтер мен дайыма айтып келем, ушинтип айта берип тилдери көнүп калган. Сизге деле оңой эле сатып коет, мактап элечи. Ошондуктан бир нерсени мактап, антип берди, ал нерсеге ишене бербеш керек. Айрыкча мондай дарыларга келгенде, айрыкча балдардын дарыларына келгенде, бул болбойт андай. Жөн эле карапайымдыкка салып, эми элдер ичип атпайбы, эми мактап атпайбы, жакшы экен да демек. Кошунамдын баласын өргөн экен, сонун болуп кетиптир. Значит, мен деле алам, сонун болуп кетет. Жок. Медицинада андай формула иштебейт. Медицинада Ташматтын баласына жардам берген нерсе, Эшматтын да баласына жардам берет деген формула иштебейт. Ушул нерсени эч качан унутпаңыздар. Ошондуктан бул жерде биринчи балаңызга витамин берүүдөн мурун тем более общий анализ кыра эле текшерипсиздер. Башка анализдерин көрүшүбүз керек. Балаңызда эмне проблема болуп атат? Кайсы витамин жетишпей атат? Реально витамин жетишпей атабы же реально башка оору болуп атабы? Витаминдер бул оюнчук эмес, витаминдер бул конфет эмес. Калаган учурда эле балага берип, калаган учурда токтотуп кое тургандар. Бул уже конкреттүү химиялык зат. Аны да берүүдөн мурун ойлонуш керек, аныкташ керек, анализдерин көрүш керек, терең изилдөө кылыш керек, анан бериш керек. Конкретный дозалар менен обоснованный кылып анан бериш керек. Тем более железаны да ошентип бериш керек. Бизде көп энелер өзүнчө биларман болот дагы, базарларга барат, бир торговый центрлерге барат да, мен баламда анемия болуп атыптыр, железа кармаган, сироп мировоң барбы, берип койчу дейт. Же аптекачыга барат дагы, эмне ичирсем болот, балам анемия болуп, ал айтат, мону бир чайный ложкадан 2 мал бере бериңиз, айып кетет. Невозможно ал нерсе, мүмкүн болбойт. Тескерисинче балаңыздарга уулантып ошол дарыларга, витаминдерге боор бөйрөгүн талкалап, потенциальный гемодиализге жата турган пациентти даярдайсыздар да. Өз колуңуздар менен, өз колуңуздар менен, көрдүңүзбү? Ошон үчүн медициналык сабаттуулук керек берди. Любой дарыны конфет же печенье деп ойлобоңуздар. Бул конкретный химический зат. Витамин дезе эле, витамин турбайбы? Ой, витаминдин зыяны жок да, ой, витамин сонунда деп ойлобоңуздар антип. Андай туура эмес антип ойлонуу. Көрдүңүзбү? Вот ошон үчүн биринчи изилдеп, жакшылап, баардык анамнездеринизди угуп, жашоо образыңызды көрүп, анан лечение жазып, леченияны сиздин случайда мурунку сиздин өзүңүздүн анализдериңиз жетет пока. Ошонун негизинде 1 айлык дарылоо кылабыз. Апрель, май, июнь, свежий элек, 3 ай өтө элек. Анан ошонун негизинде уже дарылоо кылгандан 1 айдан кийин кайра повторно тапшырабыз. Кандай изменение болду, ферритин канчага көтөрүлдү, эмне болду, баардыгын көргөндөн кийин анан уже дальше коррекция кылып дарылоо процессин жүргүзөбүз. Анда сиздин канча айлык курсуңузга немеге жазылыш керек? Пока 3 айлыкка жазылып турсаңыздар жетет, 3 айлык делечи. Мүмкүнчүлүк болсо, конечно, 6 айлыкка жазылсаңыздар уже до конца экөөңүздөр тең балаңызды дагы толук дарылоого мүмкүнчүлүк болот. Эгерде жок, мүмкүнчүлүк жок десеңиз, 3 айлыкка пока жазылып турсаңыздар, 1 айлыгында леченияны сразу баштасак, сизге уже 1 айдан кийин тапшырсаңыз, дагы 2 айга уже көзөмөлдү кылганга мүмкүнчүлүк болот да. Ошондой. Кандай сурооңуз бар? Башкы суроолорум ушулар эле. Чоң рахмат. Ушуларды сурайын дегем. Чоң рахмат. Айыгып кеттиңиздер, баары жакшы болот, макул. Рахмат. Анан как раз могу жака мен чатка жазайын. Ушул негизи угуп отургандар да бар болуп атасыздар. Мен түзмө-түз эфирге кошула албасаңыздар дагы
пикирлериңиздерди жазып кетсеңиздер болот. Бүгүнкү эфирден балким сиздер деле өзүңүздөргө пайдалуу бир нерселерди алдыңыздар. Комментарийге жазып кетиңиздер. Эмнелер сиздерге пайдалуу болду? Бардык эле суроолоруңуздарга, себеби дегенде бирөө суроо берип атканда, бирөөңүздөр угуп отуруп, ошол суроого деле жооп ала аласыздар да. Көрдүңүздөрбү? Мына ошондой форматта эгер пайдалуу болгон болсо, комментарийге пикирлериңиздерди бөлүшүп кетиңиздер. Анан бүгүн сиздерге эң жакшы жаңылык, мурунку эфирибиздин записи дагы чыгат. Бул эфир дагы буйруса YouTube каналыма жүктөлөт. Дагы да кайталап көрсөңүздөр болот. Эң башкысы сиздерге айтар нерсем, урматтуу каттоошулар, билип коюңуздар. Адамды күн сайын көзөмөл кылмайынча аны айыктыруу мүмкүн эмес. Ушул нерсени эч качан эсиңиздерден чыгарбаңыздар. Ар бир адам айыгууда өзүнө толук кандуу жоопкерчилик алып аракет керек. Бул медицина ушундай так илим, бул илимде жөн эле бир чуда нерсе болуп кетпейт. Эч качан андай чуданы күтпөңүздөр. Өзүнөн өзү жакшы болуп кетет деп күтпөңүздөр. Жок, аракет кылыңыздар. Конкрет түрдө Аллах Таала деле айтат. Ооба, биз Аллахка таянабыз, биз мусулмандарбыз, бардык шыпаны берүүчү, ооруну берүүчү Аллах Таала. Бирок себептерди кылганды унутпашыбыз керек. Себептерди жөн эле кылып коюу дагы жетишсиз. Себептерди биз конкреттүү түрдө далилденген, изилдөөлөрдөн өткөн, реал түрдө жардам берген, коопсуз, ден соолукка зыянсыз, реал түрдө пайдасы бар гана себептерди колдонушубуз керек. Андай себептерди колдонууда мен доктор Турабеков сизге колумдан келген бардык аракетимди кылам. Өзүмдүн бүт чет өлкөлөрдөн алган, бүт ушул дүйнөлүк гайдлайндардан алган, чет өлкөлөрдөн топтогон тажрыйбамды колдонуп, ушул 4800дөн ашуун пациент азыр менин практикамда көзөмөлүмдөн өтүп дарыланып жаткан бүт ошол тажрыйбамды колдонуп, сизге 100% күчүмө арнап, сиздин оорулардан кутулууңузга колумдан келген салымымды кошом. Анда эмесе кийинки эфирлерден көрүшкөнчө амандыкта туруңуздар. Сиздер менен болгон Мекжан Турабеков. Баарыңыздарга ийгилик, эч качан оорубаңыздар. Бир нерсени билип коюңуздар, ар бир оорунун шыпасы бар, ар бир оору айыгат. Анда эмесе амандыкта туруңуздар.